Ассаламу алейкум, достор! Бизде ушундай Юто 504 моделиндеги тракторубуз бар жана ушундай роторный косилкабыз бар. Ютого ылайык Юто тракторубуз жаңы, бул 2024, 12 ай, почти 2025. Комплектациясы полный, простой аппарат, компрессор бар, багы могул жерде жайгашкан. Мынакей, достор, алуучулар болсо, телефон чалып байланышсаңыздар болот. Тракторубуздун баасы 1 450 000 сом, а роторный косилкабыздын баасы 170 000 сом. Сүйлөшүү жолдору бар. Мынакей, ушуга ылайык роторный косилкабыз 1,65тик. Алуучулар болсо, кызыккандар болсо, кайрылсаңыздар болот. Лайктан басып, поделиться кылып, досторго жөнөтүп коебуз. Роторный косилкабызга келсек, роторный косилкабыздын деталдары өтө калың. Мынакей, көргөндөй, бүт баардыгы калың жасалган. Мынакей, могул жерлери дагы, моюндары дагы бүт эмеси калың. Пружинасы бар, плавающий болот бул. Могул жерде, мынакей, артычылыгы мындай кылып койсоңор, жесткий болуп калат, кайра мындай кылсаңар, плавающий болуп калат. Мынакей, достор, кимге кызыккандар болсо, телефон чалып байланыша бересиздер. Биздин адрес: Жалал Абад областы, Ноокен району, село Момбеков. Тракторубуз, мынакей, жаңы, масло, ноль пробег. Кызыккандар болсо, чала бересиздер. Биздин телефон номурубуз мынакей. Досторго жөнөтүп коебуз жана каналга катталууну унутпайбыз, лайктан басабыз, достор. Бул трактордун ичинде кондиционерлери бар, реверс бар, полный бар жогу бар. Тракторго эмне керек болсо, ошонун баардыгы бар.